Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламдың Таифке барышы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды Меккеде өте қиын ашты, қылбаған қылық жорықтары қылған жоқ, төөлөрдүн ичегелерин, курсактарын, башкаларын ыплас иштин айтор бардыгын кылып өтүштү. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламга эч кандай жол калган жок. Ал жерде дават кылыштын жолу калган жок. Шавал айынын 27-ші түнү Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден жашыруун түрдө Заид ибн Харисаны алып чыгып кетет. Мындан максат Таифке барып, Таифтегилерди иманга, исламга, туура багытка, туура жолго багыттоо, баштоо эле. Таиф азыркы тил менен Турция сыяктуу миграция туризм өлкөсү болчу. Бактары, сулдары, көлдөрү бардыгы төп келишкен өтө жакшы өлкө болчу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Заид ибн Хариса менен Таифке барды. Сакиф уруларынын башчылары менен сүйлөшүп, акыл насаатын айтып, иманга, исламга чакырышты баштады. Бирок алардан эч кандай оң жооп болгон жок. Пайгамбарыбызга эч кандай оң жооп болгон жок. Пайгамбарыбыз үмүтсүздүккө түшкөн жок, аракетин токтоткон жок. Иманга, исламга чакырышын, жакшылыкка чакырышын, өгөттөшүн улантып жатты. Бирок бул аракети Таиф өрөөнүнүн башчыларына жаккан жок. Алардын аброй жактан дагы, байлык жагына дагы, бизнес жагы, бардык жагына зыян келтирет эле бул иштери. Ошондуктан булар пайгамбарыбызды кетирүүнү чечишет. Өзүнө окшогон акылсыз тентектерди табып, пайгамбарыбызды кетирүүнү чечишип, пайгамбарыбызга барып, бул жер сеники эмес, кеткин деп айтып койдубу? Жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды алар куушту, куугунукташты. Колуна таш тийеби, кесек тийеби, эмне тийеби, айтор бардыгы менен пайгамбарыбызды жүздөрдүн жүзү, гүлдөрдүн гүлү, нурлардын нуру, жүзүнөн күн дагы уялган пайгамбарыбыздын бетине таштарды, буттарына таштарды урушту баштады. Заид ибн Хариса колунан келишинче пайгамбарыбыз тосуп жатты, бирок ошого карабастан пайгамбарыбызга бардык таштар арналгандыктан пайгамбарыбызга өтө көп таштар тийди. Пайгамбарыбыздын бут кийими, көлөчү канга толду. Пайгамбардын ар жеринен кандар агып жатты. Бул зулумдуктарын Таифтин ичине чыкканга чейин таифтер кылып жатты, улантып жатты. Пайгамбарыбыз араң бир жүзүм бакка кирип, араң качып кутулат. Ал жерде жаратканга жалбарып дуа кылышты баштайт. Аллахым, өзүң мээримдүү, ырайымдуусуң, өзүң даанышмансың. Ар бир зулумга калган, укугу тепселгендин башпанегисиң. Мени кимдерге таштадың? Кул мүнөзү жаман адамдаргабы? Дин душмандаргабы? Эгерде мага азабың жок болсо, мен бардык азаптарга, кыйынчылыктарга чыдайм. Албетте өзүң мээримдүү, ырайымдуу, кечиримдүүсүң, даанышмансың, акылмансың деп дуа кылып жатты. Бул окуяга күбө болуп, алыстан бул окуяларды байкап турган жүзүм бактын кожоюну Аддас кул аркылуу пайгамбарыбызга кичине жүзүм берип алып, карап келчи, булар жакшы эле. Аддас келди пайгамбарыбыздын алдына, нур жүзү, пайгамбарыбыздын өзгөчө сыпаттары, мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен деген сөзгө келген бисмиллах деп пайгамбарыбыз жүзүн ооз тиет. Аддастан калып, бул жердегилер бул сөздү билбейт, угушкан эмес, мындай сөздү колдонушпайт деп таң калып туруп калат. Аддас, сен кайерликсиң? Кандай диндесиң? Мен нинавалыкмын, христианмын дейт Аддас. Пайгамбарыбыз, демек сен Юнус ибн Матанын жердеш турбайсыңбы дейт. Сен кайдан билесиң аны? Ал менин бир тууганым, ал пайгамбар болгон, мен дагы пайгамбармын дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ошондо Аддас асмандан табылганы, асмандан издегени жерде табылгандай сүйүнүп, кубанып пайгамбарыбыз кол буттарын өбүштү баштайт. Ошол жерде келим айтып, мусулман болот. Пайгамбарыбыз Таифтен өтө капалуу, кайгылуу кайтмак. Бул капа кайгыруунун себеби өзүнө келген
ударлардын, кыйынчылыктардын, тайыштиктер берген зулумдуктардын себебинен эмес. Бир да болсо адамды иман исламга түшүндүрө албадым, иман жолуна багыштай албадым дегендиги бир адам келиме айтпай калгандыгы үчүн кайгырат эле пайгамбарыбыз. Бирок атасы мусулман болду. Пайгамбарыбыздын кубанычында чек жок. Кийинчерээк атасы кожоюнун алдыга барганда, кожоюну бул ким, кандай адам, эмнеге бут колун өптүң? Бул дүйнөдөгү эң жакшы адам. Азыр мен эң жакшы адамдын алдынан келип жатам. Ал мага бир нерсе үйрөттү. Аны жалаң пайгамбарлар билет дейт. Пайгамбарыбыз Таифтен кайтып жатты. Асманда бир өзгөчө булут пайда болду. Пайгамбарыбыз караса, байкаса, Жабраил алейхиссалам периште. Пайгамбарыбызга: "Ey Мухаммад, азыр бул тайфиктердин, бул жерликтердин сага кылган мамилесин Аллах билип турат, кабардар. Мени менен тоолордун периштесин кошо жиберди. Тоолордун, жоолордун периштесин кошо жиберди. Эгер сен уруксат берсең, бир эле башыңды ийкесең, бир эле ооба деп койсоң, тоолордун периштеси тоолор менен жанчып салат бул элде. Жер көчкү кылып салат, тоо көчкү кылып салат, айтор жок кылып салат. Сага берген зыяндарынан Аллах кабардар" дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул жерде пайгамбарыбыздын эң акылдуу, эң күчтүү мугалим, эң күчтүү даанышман адам, эң күчтүү врач экендигин ушул жерден билсек болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Өч аламын, ошондой кыл дедиби? Жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Мен бул элдин урпагынан иманга, исламга кызмат кыла турган улуу адамдарды чыгышын үмүт кыламын." Жок. Жок деди. Пайгамбарыбыз жок деди. Пайгамбарыбыз ар дайым күнөөнү өз мойнуна алат эле. Күнөө мен иман исламды түшүндүрө алган жокмун буларды. Эгер качан булардын башына ислам деген түшүнүк кирсе, булар иманга, исламга кызмат кылат. Күнөө менди мойнуна алат. Албетте, пайгамбарыбыздын ар бир кылган иши биз үчүн үлгү, сабак алышыбыз керек. Эмнеден? Пайгамбарыбыз кечирди. Ишенесиңерби, кечирди. Бүгүн сени бирөө кан жалатып, калошуңду канга толтуруп таштар менен урсун, кечиресиңби, кечире аласыңбы? Сенага бирөө ошончолук зулум кылса, президент келип, ал сага зулумдук кылган адамды мен жок кылып салам десе, давай дейсиңби? Же жок, мен кечиришти билем, кечиремин дейсиңби? Кечиримдүүлүктө биринчи сабак алышыбыз керек экен. Кечиримдүү болушубуз керек экен. Пайгамбарыбызда өч алуу үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр болду, бирок пайгамбарыбыз эмне деди? Булардын урпагынан жакшы адамдар чыгышына үмүт кылам дейт экен. Демек, ар бир жаман адамдын урпагынан жакшы адам чыгыш толук мүмкүн экен. Болду себеби. Таиф кийин кандай жакшы жерге айланып кетти? Пайгамбарыбыз дуасынын себебинен. Демек, муну алкаш экен, бул алкаш, мунун урпагы ян баласы ян ушундай болот, алкаштын баласы алкаш болот деген сөз бул туура эмес экен. Балким ал сиз жаман адам деп ойлоп жүргөн адамыңыз бир күн келип, сиз сыймыктанып кала турган адамга айланышы толук мүмкүн. Эч кимди кылып жаткан ишине карата анын урпагына тийиштүү сөз айтпашыбыз керек экен. Алына турган экинчи сабак ушул экен. Үчүнчүсү, үмүтсүздүккө түшпөшүбүз керек экен. Пайгамбарыбыз 10 күн турду, даvat ишин улантып жатты. Үмүтсүздүккө түшкөн жок. Пайгамбарыбыз үмүтсүздүккө түшпөдү, аракет кылды. Албетте, урматтуу мусулман туугандарым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам